Мен Покровка орто мектебинде иштейм. Алымбекова Жумажан Алымкуловна. Менин аты жөнүм Жаманкулова Роза Нарбаевна. Мен Манас районунун Сагынбек Дүйшөнбиев атындагы орто мектебинин кыргыз тили жана адабият сабагынын мугалими болом. Баласар орто мектебинен келдим. Менин атым Кожекеева Айгүл Кыралбековна. Султаналиева Кундуз Жумалиевна Улукман жатак лицейинен келдим. Балдарга баягы мектептеги эле программаларды, мектептеги формулалар менен эле, мектептеги касиеттер менен эле чыгарып үйрөтөрчүк да бизчи. Ар бир мектептен бирден мугалимде айтылган. Анан мен өзүм угуп, бул жакта окуп аткан мугалимдерден сурап, кызыгып, өзүм эле катышайын деген ниетте келдим. Ушул мектептен эмне үчүн мени тандалган себеби, мен быйыл 11-класска сабак берем. Өзүбүздүн мектептин ичинен өзүбүздүн каалообуз менен, тандообуз менен ушул окууга келип билим алып атабыз. Окуу аябай жакшы жыйынтыктарды берип атат. Келгениме өкүнбөйм, жакшы маалыматтарды ала алдым. Ошол эле эсепти кантип оңой жол менен чыгаруу жана тез ылдам чыгаруу жолдорун үйрөнүп атабыз. Абдан эле көп нерселерди алып атабыз бул жерде. Көп мындай абдан эле пайдасы чоң экен негизи. Мисалы, мугалим дайыма окуп турбаса, мугалим болуудан калат деген сөз бар эмеспи? Ошол сыяктуу улам коомдогу жаңы нерселерди биз окуп турушубуз керек да. Тереңдетилген аналогия боюнча билим алдык, окуп түшүнүү боюнча билим алдык. Өзүм үчүн аябай көп жогорку деңгээлде билим алдым. Буга чейин мен эле ушу 11-класстарды даярдап келгем. Ошо аналогиянын үстүндө көбүрөөк иштөөгө, логиканы өстүрүүгө да көп маалыматтарды алдым. 3 күндүк эмес дагы бир 6 күндүк болсо абдан сонун болуп кетмек. 100% да өзгө билимди алып, балдарды алтын тамганы алып бере албасак дагы жогорку балдагы балдарды алганга гарантия бере алмакпыз да. Бул жерде мындай бат эсептөөнүн жолдору көп берилип атат да бизгечи. Абдан жакшы экен. Мурунку окуп кеткен окуучулардын китептерин алып, ошолордун китептерин мен өз алдынча билим алып окутабыз. Бирок баары бир азыркы заманбап мугалимдердин окутуусуна биз баары муктаж экенбиз. Ушу жалпы тестирлөө боюнча бир да курска барган эмесмин. Бул биринчи жол болду өзүм үчүн. Эң сонун кызыктуу өтүп жатат. Мага аябай жакшы жактарын, эң сонун таасирлерди берди десем жаңылышпайм. Мурун секам да башка курстарга барып жүрчүк, ушу ОРТга дайындоо боюнча да, бирок мындай оңой жолдорун жана ылдамраак өтө турган методдорду үйрөнчүк эмеспиз. Квалификацияны жогорулатуу боюнча окудук. Анан бул ОРТ боюнча негизи пайдалуу экен. Негизи окуучулар үчүн мындай ОРТга даярдоодо абдан эмеси жакшы экен да. Кандайдыр биз мотивация алып атабыз, шыктануу алып атабыз, көп нерсе планга коюп атабыз. Мен барып ушундай кылышым керек экен, балдар менен мындай жолдору менен иштешим керек экен, көрсөм мен туура эмес кылып жүргөн да жерлерим бар экен деген көп нерсе алып атабыз. Азыркы учурдун замандын талабына шайкеш келген жаңы сөздүктөр менен тааныша алдык. Жана эскирген сөздөр менен кененирээк маалымат ала алдык. Маалыматтуулугу менен, түшүнүктүүлүгү менен айрым маалымат десем жаңылышпайм. Өзүмө абдан көп маалымат алып атам. Дагы алсамго деген ойлорум да жаралып атат. Убакытты мен текке кетип атыр деп ойлобойм. Буга окшогон курстарга биздин гана райондун мугалимдери эмес, жеке эле бардык мугалимдер муктаж. Буга окшогон курстардын көптөн болуп турганы керек бизге. Бир эле кыргыз тилчи эмес, башка предметтер үчүн өтүлүүсүн дагы суранат элек. Ушундай курстар дагы болуп турса деп ойлоп атам да негизи. Аябай мугалимдер үчүн пайдалуу курс болду деп эсептейм. Быйылкы жылы мен бүтүрүп аткан окуучуларды алтын сертификат алат деген үмүт бар. Мен өзүм болжолдогон 1-2 окуучу бар. Менин өзүмдүн классым. Анан мен ушу 3-4 жылдан бери ошонун үстүндө иштеп келатам. Бүгүнкү окуу дагы аябай мага чоң таасир берди. Буюрса бул жерде алган билимди дагы апарып колдоном. Анан ушу 1-2 окуучумда жок дегенде бирөөсү алтын сертификат алат деген үмүтүм бар. Анан бизди окутуп аткан тренингтерге да абдан чоң ыраазычылык билдиребиз, иштерине ийгилик. Айланыс акча алмаштыруу ассоциациясынын демөөрчүлөрүнө, Билимтал коомдук бирикмесинин негиздөөчүсү, жогорку кеңештин депутаты Бактыбек Чойбеков мырза, Альянс акча алмаштыруу жайларынын ассоциациясына бизге уюштуруп берип аткан депутатка негизи чоң ыраазычылык билдиребиз. Альянс акча алмаштыруу жайларынын ассоциациясына чоң ыраазычылыгымды билдирем, демөөрчү болуп бергендигине жана да мугалимдер үчүн ушундай
демөөрчүлүк кылып ушундай окууларды уюштура беришине тилектешмин.